Саламатсыз ба? Есіміңіз Эльмира ма? Сәлеметсіз бе? Иә. 17 жыл төрт баламды автомойкада көлік жуып баған, көзім ауырады. Автомойканың астында, подвалда тұрамыз. Жалдап, иә? Жалдап тұрамыз. Өте суық, есігіміз дұрыстап жабылмайды. Мойкадағы клиенттер әжетхана деп ойлап кіріп келеді. Кейде крысалар жүреді үйде. Көлік көргім келмей қалды. Басқа ауыстырайын десем, жарамайды, көзім жарамайды. Алдағы мақсаттарыңыз қандай? Маған осы главный, балаларымды жақсы оқытсам деймін. Бір керемет күні жараңыздың барлығы гүлдей жайатын болады. Бүгін Алланың қалауымен сол күн нәсіп етіп тұр сізге. Бұйырса, сіз көзіңізге ем аласыз және сіздер үйлі болыңыздар. Құтты болсын.